Анализин алып келе берейин. Алып баргандан кийин көрсөтөт да. Ушул жерге алып келсин алар. Келсин, оору чыкты, жөн эле алып кете берет. Азыр алып келет. Жөн эле ызылдаша бергенде пайда жок. Азыр алып келет, баарын факт көрсөтүп берет. Азыр Эми ал жасап койду, аны ким билет? Аны Ким көрсөткөн күндө дагы биз болсо алабыз. Температура Алабыз. Ошону көрсөтсүнчү. Ойногондун кереги жок. Ой, чыкылбагыла энди. Могу садикти жабыш керек. Токтоткула саясий ойноо. Ооба, туура. Мына сен эл чогулттур, давай. Ооруган жок. Бирөөң келип. Кудайдан корккула, кудайдан. Жанагы келсинчи, силер айткандай жанагы тактап жооп берсинчи. Эл кыйналды негизи. Жакшы чыдады эл, карапайым эл. 15-20 күндөн бери чыкпаган. Бул дүйнөдөн да өтөсүңөр да, бул дүйнө. Милицияныкы эмне? Бул эл менен эле элдин коопсуздугун сакташ керек, эки жак мушташып кетпеш керек. Биз деген исполнительный орган. Биз ошону эле карайбыз. Ат да сатып бересиңер. Эмне кылат, аны биз карабайбыз, өзүңөр туура түшүнсөңөр. Биз элдин эле коопсуздугун карайбыз, болду. Байке. Тартпагыла кайтарам. Жок, байке. Апарып көрсөтүп атпайбы ошол жактан. Элге аралашып атпайбы, монча контакт кылып атат. Аралашып бүткөн ал. Бир айдан бери иштеп атсаңыз, ошол чыккандан кийин бүтүп да. Анан элдин баары Оокат кылыш айдап атышат. Эси кайтарат. Чыккан келин контакт болгон. Барбайбыз, мыйындын ас кетесиңер. Анан кимден вирус чыгыш керек? Кечинде түндө бирде барышты факты түзбөйсүңөрбү, иш козгобойсуңарбы? Агасы жок бирөөсү. Кечинде барган эмелерди кана тапкын. Жети машина менен келди. Жети машина. Келет, келет. Силер милициябы? Жообун берсин. Бизде деле коопсуздук бар да, эмне сизде? Ооруган. Сиз айтып атасыз эки жакты биз немесин караганга деп. Бул жерде байке айтып атат, жатпайсың деп. Бул кандай түшүнсө болот? Мондай кийингендер бүт эле көзү башы эчтеке. Аны келип врачтар айтат да, жат деп. Все, сиз айтып атасыз азыр эки жактын коопсуздугун эле сактайбыз биз деп. Туугандар, заставить этип турабы? Эмнеге? Ооруган киши отурат. Заставить этсе, анализ керек да бизге. Биз дайым жатпайт эч жака. Суроону ошо азыркы келе тургандарга бериңиз, аксакал. Мен түшүндүрүп айттым өзүбүздүн функцияны, туурабы? Жөн эле бизге ажылдаганын пайдасы жок азыр. Биз деле силерге окшогон адамбыз, туурабы? Эч ким башын оорутпайт, аксакал. Биз өзүбүздүн жумушубузду жасап атабыз. Элдер дагы бир да силерди көрүп, кичине эл өкмөттөн келди деп айтып атышат да. Азыр келишет. Азыр жанагы ооруну врачтар өздөрү адистерге түшүндүрөт. Ошо силерди көрүп алып эл айтып. Аны биз айта албайбыз. Кандай чыгып атат, кандай неме. Эмедечи? Уламайт, эмеде жанагы ооруну деген эртең менен барып текшерсе болот да, туура, эртең менен элдер уктап. Шарттар бар эми, түшүндүрүп берет өздөрү. Кандай акча, кандай. Кандай оору менен ооруган жок. Ооруган киши өзү барат. Ат баштан чыкканда башка аягынан чыккан. Мына башка аягынан элдер ушинтип көтөрүлүп чыккан. Анан токтоду эл чыкканда. Бул саясий оюн. Бул деген мына башка аягынан жалаң эле ушул эме көк жерге тийип калып, туруп калды. Контакты кетип атат, болуп турат. Башка жака чыгып Албай контакт болсо, мына азыр оптом айрылып бүтүп болду. Сиздер болсо аны билбейсиздер. Сиздер Блокадада эле калабыз. Коргойсуз, арды коргойсуз. Кимди коргойсуз? Кандай, жакшысызбы? Жакшысыздарбы? Мындай эме турат, сүйлөшөбүз. Ар үйгө жатып алып эле айдап кел, камап кел дебей келдиби эми. Мындай сыйлап болсо кесип аттаңар сатып берген ысмат болсо дагы. Акырчы. Көрүнбөй эле келип косу жеп кетесиңер, өзүңөр таанып беле чынында. Косунучу, иним, косу деп бияктан проблема жок азыр. Биздин жаныбыз ачышып атат да ошон үчүн. Ооба, мен түшүнүп атам. Мен деле, меники деле ачышып атат. Мына, мисалы үчүн. Ой, сен силер сатып атасыңар, ачкан жок. Жок, отуруңуздар, отуруңуздар. Эми биртке сабырды кылып уга эле келген жолдоштор. Угалы, андайын талаптарыңар бар. Туугандар, бир сураныч да сиздерден, бир сураныч. Атай сиздер үчүн келдим. Башка неменин баарын токтотуп коюп, үчтү баарын токтотуп коюп, сиздер үчүн келдим. Атайын атайын сүйлөшүп алалы. Ачуу болсо да чындыкты сүйлөшүп алып, жана даана жеткизип алып, анан ошого жараша чындыкты чыгарып иш кыла алат. Агай туугандар, биз сиздер үчүн келдик атайын. Мына дарыгерлер азыр Мария турат. Дарыгерлер да келди. Анан алар дагы так маалыматты айтып берет. Мүмкүн. Баягы так маалымат жетпегендиктен, так эмелер маалымат келбегендиктен, ошондуктан баягы түшүнбөстүк болушу мүмкүн. Жалпы маалымат түшүнбөстүк ошолордон келип чыгышы мүмкүн. Бирибизге билинбеген нерсечи чындыгында. Анан эми сиздер үчүн келдик. Биздин айтабыз деген бул да эле. Биз Болдон Ак-Дала району деле өзүңүздөр көрдүңүздөр. Марттын башынан баштап почти ошондон бери барып постторду кармап, тетиги эмелерди наркы жак, берки жактардын баарын, карын катыштын баарын чектеп, болушунча кармап таза турат. Анан эми маңдай сыйрасынан кийин эме республика боюнча, республиканы айтпаңыздар, дүйнө жүзү боюнча ушул илдет менен алып ушул илдет жайылып кетти да. Эми мына айыгып аткан өлкөлөр бар экен. Мындачы? Мындан айыгып аткан өлкөлөр. Бул деле баягы эме жок, мындай экен. Эже дарыларын чындыгында жок. Так даана расмий түрдө жарыяланган дары жок экен. Жок экен. Анан эми Кытай, тетиги дүйнөлүк өлкөлөр изилдеп атат. Бирден сүйлөшөт. Бирден сүйлөшөт. Ачууга алдырбайт. Баары сизде. Жок, эми мындай кыйнаган жок. Мындай болот. Түндөгү эле окуяны айтып берейин. Ошондо токот берди. Түндө 12де келди. Скорый помощь 7 машина менен келди. Түндө келип үйлөрдү кыдырып бирден салып атат түндө. Анан тостум мен. Бир туугандарым салып атат мени. Эми эмнеге салып атасыңар? Кана кагасыңар десем эле бирке кагаз кел. Лабораториянын кагазы жок, мондай анализ чыгып келди деген кагазы жок. Жөн эле тест тоголоктогонсу ручка менен баягы тетигини оорутуп коеюн деп монтип 6-7 кишини тоголоктоп алыптыр. Бул кандай, ишенбейбиз бул ооруга. Мына ооруп атат деген киши жашынакай жүрөт эл менен. Анан эмне кетишине барышат? Менен кайрылган жок. Маралбек. Асыл мындай кылабыз, кубатыңыздар. Мындай туруңуздарчы, кээ бирөөңүздөр көрүп атасыз. Мындай кенен эле. Маралбектин айтканы туура. Жок, алда корккон жок. Мындай да. Эми эже мындай да. Бул илдет бар экени бар. Так эле айтканда бар. Эми ушунун баарын эме этиш керек да. Мындан Кудай куткарсын, бирок Кыргызстанда көз жумгандар аз экен, бирок дарыланып чыгып аткандар көп экен. Ушул жетпей атат да. Дарыланып чыгып. Эмне дары менен? Дарыгер эмес, точно айта албайм. Эмне дары менен? 15 күн камап коет экен болду. Муну айгаш. Эми Маралбек, эми мындай. Азыр эми отурчу иним. Эже, 20 күн болду. Эчтеке температура жок. Эми мындай кылалы, Маралбек. Маралбек, отуруңуздар. Эми азыр врачтарга сөз. Врачтарга кантип ишенет? Ооруга алып барып салбаса. Байкем, атыңыз байкем. Байкем, атыңыз ким? Болду. Утуруңуздарчы. Аны териштирет. Мындай кененирээк. Ушулар айыктырам анан бизди кайта. Дарыгер гана. Ушулар кантип айыктырат? Буга ишенбейбиз, болду. Эй, Кудайдан корккула, Кудайдан. Карапайым эл кыйналып атат. Оорулуу барат. Ошого сөз. Отуруңуздарчы, 12де келгенин айтты. Ачыгыраак көрсөтсүн, көрмөй. Акка дава жок, коркпойн. Чечкообуз чалдыңыз дежеге. Чоң эле өлөбүз, эже. Чечип эле сүйгөнбүз. Баары эле өлөбүз. Кечээ өзүңүздөр көрүп, биз деген ушу эрте эле келгенбиз, Бул жакта жолугуштук. Караңгы кирсин дедиңер, 12 болду. Анан биз деген уже ушул жерден өзүңүздөр көрүп 6ларда кеттик да. Эртең менен келели дедик. Себеби дагы жумуштарыбыз бар болчу. Биз Ак-Талаага барганда эле анализдин результаты келип калыптыр. Почти ошо 8лерге чукул болуп калды. Анан биздин буйруктар бар, атайын Минздравдын буйругу бар. Кандай оору табылса, ошол момент алып келип, жапкырып, жана контактыларын жаман. Ошо кагаздан кеш керек болчу. Анан ошол эле, ошонун эле сиздер эмес, башка жактан табылса да биз ошол моментте эле барабыз. Себеби сиздер бияка эртең менен уйгошосуздар, дагы контакттар көбөйөт. Кошуп бүткөм мен. Кое туруңуз эми. Анан ошон үчүн биз ошон үчүн келдик. Жакшынакай бир мен бир ай уйгоштум, бир ай, 2 айда. Иниңиздин үйүнө бардык. Анын кысынан чыгып калыптыр. Ал иниңиз жакшы адам экен. Эшигине чыкканда биз түшүндүк. Мынакей жакшы эле эме анализ мына келди. Эки анализ барсаң жакшы адам болот да. Мына сиз коркутсаң. Бизге да жан керек да, биздин да семья бар. Коркуткан хорошо да. Үч машина бар да милиция. Эмне атасыңарбы? Керек. Өткөндө деген анализ бергенде билесиздерби? Анализ бергенде ошондо да ызы-чуу эле араң бергенсиздер. Араң бергенсиздер анализге да. Коркутуп эле алып атпайбы мына жакта? Аял жолдоштор качан эркектер участковойлор түшүндүрдү. Ошондо да арылдап анан кийин ошону жаныбызда бар болсо, алар деле тет жакта эле турбадыбы?